Урматтуу кыргызстандыктар, урматтуу Сузак ахлы, мына бул биздин Сузагыбызда Сузак айыл өкмөтүнүн өрттөнүүсү, янып кетиши боюнча жакшы иш болмады. Мына бул судмедэкспертиз дегенде, мына бул текшерүү органдары келип, өрт нимадан чыкты, каерден чыкты, нима болду, буну хали текшерүү хулосасы чыкканы жок. Бул хулоса чыкмагунча эч кимди хулоса чыгарышка хакы жок. Мына бул жерде Орозов Анарбай деген бир эслик каерден алган, ким o'rgatgan, nimani evaziga qilyapti, yolg'on jala so'zlarni gapirib, elni orasidan o't chiqaruv, janjal chiqaruv, yomonlik chiqaruv maqsadida bir qancha so'zlarni aytib o'tibdi. Ey O'rozboy, Anarboy, sen qayerdan olib gapiryapsan? Biz seni bilamiz, kimligingni ham bilamiz. Hali biz eski biylik yoqdi, yangi biylik yoqdi, qorovul yoqdi, palonchi yoqdi degan so'zni hali hech kim chiqargan yo'q, sen chiqaryapsan. Bu xulosalar yaxshi emas, uka, yaxshi emas. Biz hamma biylikni hammasini yaxshi bilamiz, biz 70ga kelyapmiz. Umarbekovlarni oilasini biz bilamiz. Umarbekov Abdurashid aka umr bo'yi boshqaruv sistemasida ishlab kelgan odam. Umarbekov farzandlarini, bolalarini, qizlarini o'qitib qo'ygan ekan, ilmni, hunarni orqasidan mana shu darajaga yetdi. Buni o'zi kelib o'tkazib qo'ygan yo'q, men o'tkazib qo'yganim yo'q, xalq sayladi. Saylanganiga endi bir 3 oy bo'ldi. Yaxshi ishlar, yaxshi yo'llar ketyapti. Xudo xolasa, hali qiladigan yaxshi ishlarimiz ko'p, niyatlarimiz ko'p. Mamlakatni tekshiradigan, sendan boshqa oylik oladigan hurmatli prezidentimiz bor, saylab qo'ygan, premyerimiz bor, muftiyimiz bor, qozimiz bor, SNB deganimiz bor, boshqaruv organ, prokuratura, militsiya deganimiz bor. Sendan boshqa o'rtni tekshiradigan пожарный deganlarimiz bor. Hali ular ham xulosasini bergan yo'q. Sen endi ularga agentlik qilmay, jo'n o'zingni yo'lingda to'g'ri yuraversang bo'lar edi. Bular o'zini xulosasini beradi, natija chiqadi, mamlakat o'zi biladi, o'zi topadi nima ekanligini. Sen unaqa elni qo'zg'amagin. 10-yili ham o'sha senga o'xshagan o'shanaqa u dedi, bu dedi, mana qilish kerak, ana qilish kerak deb mana shu narsani chiqardi. Mana Alloh jazosini berdi, jazosini tortishyapti tortganlar. O'lgani o'lib ketdi, qolgani qoldi. Sen ham o'shanaqa bir ofatga yo'liqib qolmading ekan. Kulil hakka va in kana murran degan hadis bor Rasulullohdan. Haqiqatni gapir, achchig'i kelsa ham. Biz bunga yon bosib, unga yon bosib, biron taraf olib gapirishimiz yaxshi emas. To'g'ri gapiraylik, oilada ham, yurtda ham, elda ham. Alhamdulillah, bizni Qirg'izistonimiz yaxshi. Elimiz boy, yurtimiz boy. Kamchiligimiz yo'q. Bu tinchlikni senga o'xshaganlar buzib qo'yadi. Shu tinch yashaveraylik. Alloh nasib qildi, bo'pti. El sayladi buni, yurt sayladi. Shuning uchun yolg'on gaplarni bularni chiqarmadim ekan. Assalomu alaykum, урматтуу бийлик ээлери, президентибиз Садыр Нургожоевич, ГКНБ жетекчиси Камчыбек Кыдыршаевич. Мен бир нерсени карага отуруп, бир ушу аксакалдар менен келип сүйлөшүп, ушу бир Анарбайга, Орозовго жооп берсек деген ойдо келдим эле Сузакка. Мен өзүм адам укуктары боюнча Жалал Абад областы боюнча өкүлмүн. Анан Сузак району боюнча активисттердин катарында жүргөн баламын. Анан бул болбогон нерсеге азыр Орозов Анарбай өзүнөн өзү экспертиза чыгарып, эч ким, эч кайсы орган текшерип али бүтпөгөн нерсеге экспертиза чыгарып, эки элдин ортосун от жагып атат да. Себеби Абдырашидов Бекзат улутун өзбек деп туруп, ошого каршы чыгып аткан адам бул. Бул адам өзү ушундай бир нацист, бир жакшы адам эмес да. Мына мындай канча кылмыш иштер козголгон баардык документтерди мен кармап отурамын азыр. Сотко берсе, мен соттошууга да даярмын. Ушуга окшогон адамдарды тез аранын ичинде иликтеп, ушуга окшогон адамдарды элдин ичинен чыгарыш керек да. Булардын орду көчөдө эмес, булардын орду түрмөдө болуш керек деп ойлойм да. Себеби мына 2010-жылы Камчыбек Кыдыршаевич менен. Камчыбек Кыдыршаевич Сампода көргөн экен деп атат Абдырашев деген Умарбековду. Ал Умарбеков комиссиянын өкүлү болуп, ошол жерге барган болсо, анан көрөт да. Ал жерге барып, курал кармап турган болсо Умарбеков Абдыраш деген, анда ошол сөздү айтса болот эле да. Бул ушундай нерселерди кайра жаңылап, бир башка жакшылык иштерди кылбай, жамандык иштерге элди түртүп аткан деп эсептейм да. Эми мына, эми тынчыдык. Камчыбек Кыдыршаевич, сиз өзүңүз жакшы билесиз, өзүңүз элди токтотуп, канча адамдарды токтотуп, каяка жүр, аяка жүрбө, бияка жүр, чыкпа деп айдаган күндөрүңүздү мен өзүм көзүм менен көргөнмүн. Жалал Абад менен Сузактын ортосундагы пост ГАИде туруп, элди аркага кайтарып, токтоткондоруңузду көргөнмүн, билемин. Мен ошол үчүн сизге кайрылып атамын: ушул Орозов Анарбайды тез күндөрдүн арасында, бул адамды жок кылбаса болбойт. Жакында шайлоо келатат. Шайлоонун ичинде ушунга окшогон, баягы илимсиз, билимсиз деп коебуз го, ошонго окшогон адамдар бир нерсени баштап коюшу мүмкүн. Бул Орозов Анарбай, мен мына базарды боюнча бир эки дагы факт айтып кетейин. Базарда бирөөнүн жерин басып алган, басып алып, өзүнүкүндөй кылып иштеткен, даже айыл өкмөткө бир сом акча төккөн эмес. Азыркы күндө аялы иштейт Орозов Анарбайдын. Ал дагы акча төк десе, төкпөйт, өкмөткө төкпөйт. Өкмөткө зыян келтирген адамдар буларчы. Анан, Анарбай аке, мен бир нерсени айтып кетейин деп неметип атам сизге. Именно сизге кайрылуудан мурун ойлонуп иш кылыш керек адамчы. Сиз укук коргоочумун деп атасыз, сиз укук коргоочу эмессиз, сиз укук кордоочусуз. Укук коргоочу деген мыйзамды билген, өзүн өзү эптеп сүйлөй алган, акчанын аркасынан түшпөгөн адам болот да. Анан бир адамдын үстүнөн арыз түшсө, ошонун ортосуна келип түшкөн. Сиз мен өзүмө, Алымбековдун үстүнөн арыз жазганда, сиз өзүңүз келип айткансыз: «Эй, ал арызыңы мен жөнөттү, ортого түшүп келдим», — деп. Кудайдан коркуш керек адам. Анан бул Абдыраш текеге асылып атасыз, баласыга асылып атасыз. Бул семьяны мен көп жылдан бери жакшы билем да. Бул адамдардан мына элдин ичинде деле бир жаман сөз уккан адам эмесмин. Бул эми кандай деп, эмне деп аташты деле билбей калдым сиздичи. Неэмат аке Раматылыкты уруп соттолгонсуз, баягы экологиянын жетекчиси менен жетекчисиге жалган көрсөтмө берип соттолгон адамсыз. Андан сырткары мына беш алты иш менен соттолгон өкүмүңүз колумда турат. Бул боюнча дагы президентке, ГКМдин жетекчисине кайрылып кетем: ушул иштердин бүт иликтеп туруп, баардыгын эле кошуп, бир жолу бир сот жогуна тартыш керек да. Болбосо бул адам көп адамды кыйнап койгон турат. Көп бейкүнөө адамдар дагы кайра ошол ушуга окшогон бир шалаакы, өзүнө өзү алы жетпеген адамдардын аркасынан дагы жабыр тартышын каалабайм да. Ошол себептен ушуга окшогон нерселерди териштирип, тез аранын ичинде бул кимдин буйругун аткарып атат, кандай кылып атат, ошолорду териштирүү керек. Экспертиза келип текшербей туруп, бул уже экспертизанын заключениясын берип атат да. Ким бул, экспертпи же бир орган өкүлүбү, прокуратураданбы, МВДбы, СНБданбы, ким бул адам? Сразу экспертизанын заключениясын айтып атат, ачык айтып атат, интернет сайттарда жүрөт. Мени көрүп, мээм токтоп калды: «Бул ким, бул Анарбай деген дагы баш көтөрдүбү?» — депчи. Мен Бишкектен удостоверение берген жетекчиси менен дагы сүйлөштүм. «Жок, бул иштебейт бизде», — деди. Бул өзүнчө эле ошол срогун эч ким карабайт экен, ошондой удостоверенияларын көрсөтүп, биздин органда действительно карабайт. Мен өзүм деле көп байкайм да, өзүм укук коргоочу болгонум үчүн, менин күбөлүгүм бар, чөнтөгүмдө, көрсөтсөм, органдар деле немесин карабайт. Ошол укук коргоочу деген күбөлүгүн көрсөтүп эле, көпчүлүккө ушундай зыян жеткирген адам. Ошол себептен мен кайрылып кетем: урматтуу бийлик башчылары, Садыр Нуркожоевич, Камчыбек Кыдыршаевич, ушул адамды тез аранын ичинде, тез күндүн ичинде үстүнөн кылмыш иш козгоп, кимдин заказын аткарды же болбосо заказ аткарбаган болсо, бул экспертизанын чечимин кимден алды, заключениясын, ошолорду тактап, жалган. Жала жаап, бир семьяны эмес, бир айыл өкмөттү, элин жаманаттуу кылып аткандыгы үчүн, ошо 50 000ге жакын элди жаманаттуу кылып атат деп эсептейм да. Ошол себептен буну тез аранын күндө жоопко тартып беришиңиздерди сурайм. Ассаляму алейкум, урматтуу биздин Сузак эли! Мына бир жаман кырсык болуп кетти. Сузак айыл өкмөтүнүн зданиясыга орттонуп, от кетти. Буям бир Аллахтын өзүнүн берген бир сыноо экен. Кудай буюрса, мындан иншалла эл карап турбайт. Элдин жардамы менен, Кудай буюрса, жана өз каалатыга келтирип алабыз. Бирок ушу интернет тармактарында Орозов Анарбай деген бала жамандап, жаңы бийликтин кылган иши деп, ушу Умарбеков Абдырашид акенин семьясыга, ушу айыл өкмөттү башкарып турган Бекзаттын шааныга бир жаман сөздөрдү айтып, интернеттен чыкты. Мен сага айтарым, Анарбек, өзүңдүн жолуңда жүрсөң, элге жакшы жолуң менен, жакшы тарапың менен өзүңдү көрсөтсөң, жакшы болот эле. Кылган ишиң, сүйлөгөн сөзүң бир эч бир күрөккө жатпай турган бир асассыз сөздөрдү сүйлөпсүң да. Буга, Кудай буюрса, өзүң жооп бересиң. Кейинги өткөн бийликти, өткөнгө иштегендер, эски бийликтегилер али өзүгө жооп берет. Сен ошонун аркасынан сүйлөгөн окшойсуң. Бирок биз Өмөрбековдор айласын жакшы билебиз, Бекзатты да жакшы билебиз. Бекзат менен спортто бирге чоңойгонбуз. Бул баланын кандай экенин, кандайдан чыккан, кандай образованиядагилигини, международный судейский бригада, бул Кыргызстанда жок, Бекзат ушунда аза болуп жүрөт. Өзүнүн спортсменлиги боюнча международный турнирлерде катышат. Азыр международный Сузак ушуга чыкты, азыр ушу Бекзаттын аркасынан хүрмөтү чоң. Ошон үчүн бул бала депутат болду, эл колдогону үчүн бул бала депутат болду. Атасыга келсек, мен атасы менен бирге иштегенмин, анын шагирти болом. Атасы элге кызмат кылган, элге көп чоң иштерди иштеп, кызматы сынган жүдө бир улук инсан. Биз аны жүдө сыйлайбыз, Сузак эли. 2010-жыл тоорусунда сүйлөпсүн. 2010-жылда элди жакшылыкка жетелеп, комиссия түзүп, биргеликте ушул жерде элдерди жакшы тарапка кайтарып, ушул адам кой деп, бир балдарды бир жакшылыкка жетелеп жүргөн мамлекетти эмеси биргеликте. Бул Сузак эли жакшы билет. Сен аны козгобой эле кой. Эки журтту бири бирге эме жакшы болуп келгенде козгобой эле кой. Бул сөзүң үчүн өзүң жооп берип аласың, иншалла. Андан көрө ушул жерде бизге мына эмеге жардамчы болуп, жакшы тарапың менен көрсөтсөң, жакшы болот эле, чем бирөөдү жаман тарапын, негативный тараптарын али кабылегенден көрө, элдин жакшы тарафыга жардамчы болсоң, ошо жакшы болот эле. Ким жаман, бирөөгө жаманлык кылдыбы, өзү тартат, иншалла. Ким буну буйруп туруп кылдырдыбы же өзү от чыктыбы, Алла билет. Алла өзүнүн ошо кылган адамды өзүн жазалайт. Балким, бул элге бир сыноодур, балким, бунун аркасында жакшы иштер бардыр. Биздин ниетибиз ушу, жакшылыкка жоябыз мындай иштерди. Иншалла, бунун аркасынан жакшылыктар келет, байлык келет. Бирок сага окшогонлор мындай сөздөрүңдү лучше айтпаганың жакшы, тогур. Сенин аркаңдан мына жума базарда ким болгонуң, кимдигиңди эл жакшы билет экен, эл сүйлөп жүрөт. Андан көрө өзүңгө айнага алып, өзүңгө кара, бирөөдү жамандаба, тогур жүргөнүң жакшы.